президенттин басма сөз катчысы эрбол султанбаев алымкадыр бейшеналиевдин саламаттык сактоо министрлигинин жетекчиси кызматына кайтуусу боюнча маселеге комментарий берди анын айтымында аталган маселе боюнча чечим кийинки жумада кабыл алынат саламаттык сактоо министри алымкадыр бейшеналиевке карата козголгон кылмыш иши кылмыштын курамы жок болгондуктан кыскартылды буга чейин алымкадыр бейшеналиевке кылмыш жаза кодексинин коррупция беренеси менен иш козголуп экинчи июнда кармалган президент садыр жапаров тергөөнүн жүрүшүндө бейшеналиевди кызматынан убактылуу четтеткен